Ассаламу алейкум, машина кейзи каналын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары. Ош шаарында Жапалак уну базарынан видео тартууну улантуудабыз. 26 май 2024 жыл. Видеодо Матиз унааларын көрсөтөбүз сиздерге, маалымат берип. Ошол бир айдан бери Ош уну базарын тартпай калдык эле Жапалак уну базарын. Мына баштоодобуз. Ушул Матизден баштай берели анда. Матиз 2006 жылы чыгарылган Өзбекстан БЭС комплектация кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб 4 силиндрлүү 280 000 сом. Кондиционери бар экен максималдуу комплектациянда. 4 айнектен электро көтөргүчтүү. Гидравлика бар. Вот. Электро күзгү оң капталгысы. Анан айнектердин блокировкаларынын баскычы дагы бар. Кошумча чыканак трегич дагы коюлган. Аба ырайы дагы азыр 19 градустай болуп атат. Кыйла салкындап калды, кечээкиге салыштырмалуу. Андай күңгүрк өлүп жаан жай тургандай. Машина сатылбадыбы? Сатылды экен. Чеем ми келдиби? Так, бул жерде баасы жазылган. Так, бир Матиз көрсөтөйүн. Матиз 2 Корея 2003. Коробка автомат 240 000 сом. Эко кожа. Эво поликтерде монитор бар экен. Камера коюлган, рейлинг, спойлер бар. Да, бир Матиз 2 БЭС комплектация Өзбекстан 2005. Бул дагы баасы 280 000 сом. Комплектация. Кондиционер көрүнбөй атат. Рул тосуп алып тур. Айланып көрүп көрөлчү. Кондиционери жок. Бир гана ошо максималдуу кондиционер бар жогунан айырмаланат өзү БЭС комплектациялар. Басып жүрөр эле. Бул жерде дагы бир Матиз 2 Өзбекстан 2007 200 000 сом. Электропакет бар, кондиционери жок. Гидравлика бар болсо орточо комплектацияда болот. Болду. Бул жакта кызыл Матизди суранып атышат. Матиз 3 Корея. Туманниктери бар. Гурдун бачогу, кондиционердин магистралы. Так. Канча экен? 2007 380 000 сом боло турган баасы деп атат. Салон көрсөтөйүн. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтү. Кызыл кара комбинацияланган кожа. Отургучтары кондиционер бар. Рейлинг спойлер. Бар. Тиколорду дагы боюнча бир видео тартабыз. Нексалар менен кошулуп. Азырынча Матиздерге басым жасай беребиз. Бир аз мурдагыларга салыштырмалуу унаалар азыраак болуп калгандай сезилип атат. Так, Матиз 3 2006 390 000 сом. Коробка автомат. Автомат бул.
Кореялы экен. Алдын кайнектер электро көтөрүштө кондиционер, гидравлика бар. Матиз 1. Матиз 1 көрүнүшү жакшы. Европа окшойт. Европа экен. 2000-чи жылы чыгарылган. Баасын жазып коюптур. Матиз 2 Өзбекстан. 2009. 130 000 сом. Россия темир номерінде екен. Кондиционер бар, электро көтергіштер айнектерін гидравликада бар болуш керек. Комплектация в принципе жақшы. Матиз қанша деп отасыңар? 280 мен кеме бар дейді. Матиз 2 Өзбекстан. Көрінуші жақшы. Гидравлика, кондиционер бар екен. Максималды комплектациядан ұлдағы. Жоқ, тұманиктері жоқ. Сигнализация бар ба? Бар екен. Жақшы. Өзі ділі. Олы жақшы екен. 120 мен километр шырқаған. Адометрінде ұшындағы көрсетілді отады. Құрасаңыз, сенде сөз бар. Так, Матиз 2, Корея. 2004. Коробка автомат. 280 000 сом. Так, тұрғыштары кокожада екен. Комплект бест оқшайды бұл. Жоқ. Бест тілі екен. 4 айнектен электро көтерушті, электро күзгі. Айдаушыда қауіпсіздік жазығы бар. Рейлинг спойлеры бар. Так, Матиз сенде ми? Канча деп атасың? 170 000. Корея? Корея экен. Матиз 1, Корея. 1999 жылы чыгарылган. Рейлинг спойлеры бар. Матиз 1-де коопсуздук жазыгы болбойт өзү. Экиндики коюлган экен. Ушундай көрүнүштө. Бул жакта дагы бир Матиз 2. Өзбекстан жылы жаңырак 2013 кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб. Best. Канчада отасыңар? 320 000. Кондиционер бар беле же жок по? Жок по. 320 000 дейт. Эми жылы. Жылы анан кийин best болуп атат. О, Матиз 1 да даярдап отсуңар, а? Канча деп отасыңар? 170 000 бар деп. 170 000. 1999 жылы чыгарылган. Корея окшойт, а? Корея экен. Гидравлика, кондиционер, электро көтөргүчтөр бар. Бул жакта Матиз 2, Өзбекстан. 2008 жылы чыгарылган. 220 000 сом. Эки миң сегизинчи жылы чыгарылган Матиз 2, Өзбекстан. Так, 170 000 сом.
комплектация жөнөкөй экен. Бирок мында коюлган иштер дөңгөлөктөрү. Ушунун аркасында дагы бир Матизеки Өзбекстан Россия темир номеринде 2006 130 000 сом. Бул дагы жөнөкөй комплектация. Матиз 1. Матиз 1 2003 130 000 сом. Бул Европа окшойт анын. Европа экени бар. 2003. Матиз канча деп атасыңар? 210 000 сом. Матиз 2 Өзбекстан. Алар да туманниктер. 2006 комплектациясын айта кетели. Гидравлика барбы? Гидравлика электропакет экен. Так. Так, бул жерде Матиз 2 Корея 2002 170 000 сом. Да, автомат болгон бекен. Коробка механика бирок. Матиз 2 Өзбекстан. Эки миң жети. 190 000 сом. Матиз 3-тү. Матиз 3 канча болуп атат экен? Европа. Бул 2009 кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб. 4 цилиндрлүү. 508 23 66 66 номеринде. Басың канча деп атасыңар? 300 000 сом кеми бар дейт. Анан айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар. Кондиционери бар. Алдын кайнектери электро көтөрүштө. Комплектация жакшы эле. Ушундай. 300 канча деди керле? 300 000 300 000 кеми бар дейт. Анан Кыргызстандын номеринде эле экен. 300 000 кеми бар. Так, бул жерде Пиканта болобу же Морнинг туруп калыптыр. Ушундай көрсөтүп коёр эле. Басын жазып койсо жакшы болмок экен. 2007 кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб. Мынакей ушуну менен Матиздерге болгон видеобузду жыйынтыктай беребиз. Башынан аягына чейин көргөн биздин көрүүчүлөрүбүзгө ыраазычылык билдиребиз. Үзбөстөн эми лайк баса электер басып коюуну унутпаңыздар. Каналга баягы комментарий да жазып коюңуздар. Өз ой сунуш пикириңиздерди суроолоруңуздарды калтырып кийинки видеолорубуздагы ушундай активдүү темпте көрүңүздөр демекчимин.